Бул эко-мешекторду биз ошол нан алганда, меме жемиш алганда, башка дагы немелерге колдонсо болот. Бул эко-мешектор ошол мындайча айтканда многоразовый деп коет да, көп колдонгонго эсептелген. Бунун негизги ошол буга чейин айткандай ошол табигаттын келип аткан зыянды азайтуу. Жылдызай Турдубекова бул жайга күн алыс каттап турат. Кесиби укук коргоочу Жылдызай 1 жылдан ашуун убакыттан бери эко-баштык бизнеси менен алектенип, аларды дал ушул Клевер аттуу кофейняда сатыкка коет. Ал чүпүрөктөн тиктирген эко-баштыктарды да Клевер деп атап койгон. Англис тилинде Клеверде бул акылдуу деп мектеп го. Бул башкынтарда койгондо акылдуу покупка деп коет го, мындай сатып алуу болушу үчүн ошентип эмне кылганбыз. Биринчи мен продукцияны баштаганда ушул Клевер кофейнясында презентация болгон болчу. Анан бул кофейня мени биринчи партнерлорум деп койсом болот. Ошол биринчилерден болуп колдошуп, менин продукциям ушул кофейняда мындайча айтсам сатыла баштады десем болот. Эко-баштык тигип сатуу идеясы Жылдызайда 3 жыл мурун пайда болгон, бирок аны ишке ашыруу оңойго турган эмес. Долбоор жазып, ишкерлик тууралуу үйрөнгөндөн кийин гана мындай баштыктарды тигип сатыкка чыгара баштаган. Ишкер кыз азыр эми айына 200дөн ашык эко-баштыкты Бишкекте сатып жатат. Мен өзүм абдан баягы табигатты жакшы көрөмүн. Анан бизде баягы тоого чыксаң, шаарга чыксаң, бардык жакта полиэтиленовый пакет. Ошондуктан ошолорду кичине болсо дагы азайтууга салым кошуу багытында ушул ишмердүүлүк деп койсом болот, ошону баштоону чечтим. Эмне үчүн Клевер? Баягы бизнес планды жазганда мен аябай философиялык мен кылгам да. Эмне үчүн 4 лист? Бул баягы табиаттын 4 кандай деп стихиясы деп айтсам болот да, жана асман, жер, суу жана өрт. Себеби баягы ошол 4 немеге зыянын бербесин деп эмне кылгам да. Клевер брендинде эко-баштыктардын азырынча бир гана түрү сатылат. Ал баштыктардын кеземеси чоюлчаак келип, 3 килограммга чейин салмакты көтөрөт. Мындан бир аз кичирээк көлөмдөгү моделин Жылдызай учурда даярдап жаткан чагы, бирок сатыкка коюп элек. Мен бул ишмерликти баштаганымда бир нече 3-4 айдан кийин дагы башка айымдар ушундай продукция чыгара башташыптыр да. Мени ал абдан кубандырды, себеби мен бул жакта конкуренция көрбөдүм, бул жакта мен кубанычты көрдүм. Себеби баягы табигатка салым кошуу абдан көбөйүп жаткандыктан. Азыр бизде бул продукция ушул жерде сатылат. Жана буга чейин баягы бизнес-центр бар, 79 деген, ошол жакта да сатылат. Анан Гловодан дагы бесплатно доставка кылып сатып алсаңыздар болот. Анан ар бир ленталарды, мисалы биз ар бир магазиндин немесине карамай калабыз. Бул жактыкы баягы жашыл цвет болгондук үчүн, анан өзүбүздүкү да жашыл болгондугу үчүн жашыл лента менен кылабыз. Бир магазин бар, алардын стили оранжевый. Жылдызай эко-баштыктардын кездемесин өзү тандап сатып келет. Каарманыбыз жаңы буйрутма үчүн бүгүн да Мадина базарына барат. Бул материал өзү органза деп коет. Бизде могул материалдар тилекке каршы Кыргызстанда өндүрүлбөгөндүгү үчүн, көп материалдар Китайдан, Россиядан жана Өзбекстандан келгендиги үчүн мындай баасы дагы өзгөрүлүп турат да. Рахмат. Адатта Жылдызай кездемелерди көп өлчөмдө алдын ала алып коет. Ал соңку кездердеги баанын көтөрүлүшү ал өңдү эми эле иш баштаган ишкерлерди тобокелчиликке түрткөнүн айтат. Мен мүмкүн болушунча ошо бир баада калтырганга аракет кылган аракет кылдым. Себеби бизде баягы көп кымбат болсо дагы адамдар мындай көтөрө албай калышат экен. Анан бир баада эмне кылсаң, ошол кардарлар көбүрөөк эмне кылышат да. Жылдызай эко-брендтин идеясын баштагандан бери Калуусурда конушунда жашаган 2 тигүүчү айым менен иштешет. Аларга ай сайын буйрутма берип, колундагыларын өзү жеткизип берет. Каарманыбыз ишкер айымдарды ар дайым колдогонго аракет жасайт. Үй жумуштарына, балдардын тарбиясына, акча тапканга жетишкен айылдардын эмгегин баалап, акысын да жакшы төлөп берүүгө аракет кылат.
мынакей ушул мээлерди алып келдим. Сиз жакшы көрбөгөн ткань, анын 2 эмесини. Азыр модон билбейм, азыр 100 дана чыгыш керек да, ошонун расчеты менен алып келгем. Могул тканьга көбүрөөк спрос болгондугу үчүн буга ушул жашыл лентаны алып келдим. Тогунай Султанова тажрыйбалуу тигүүчү, 2 кыздын энеси. Кыздары эбак туруш куруп, учурда неберелери менен үйдө минтип жумуш жасайт. Жылдызайдан башка дагы 2-3 жерден буйрутмалары бар. Жерге жайып туруп, кадимкидей эле столдору жок. Мурда азыр бияка жаңы көчүп келген үчүн пока стол эмелерибиз жок да. Мурда башка жакта жашап атканбыз. Жылдызайдын жумуштарын тигип, анча-мынча заказ болгондо башка жактан алып келип тигип, ушинтип үйдөн эле иштеп атабыз. 300 дананы бир жумада бүтүрүп коем. Эми жылдызайды бүтүрүп бер деген убакта бүтүрүп берем да. Эжанын заказдарыңыз көп экен негизи. 2-3 ишкер менен иштешет экенсиз. Өзүңүз жасайсызбы ошонун баарын? Онда эки эмелерди, баштыктарды. Буларды үйдө мага жолдошум жардамдашат. Жайышып, аяк биян даярдашып, бүтөм кылганга жардамдашат да мага ошол. Жылдызай буга чейин ишкер аялдарды колдогон бир канча долбоорлорду иш алып барган. Көбүнчө Кыргызстандын аймактарында таланттуу ишмер аялдар көп экендигин, алар финансылык, моралдык колдоолорго муктаж экенин айтат. Биз мүмкүн болушунча айымдарды бизнес пландоого, анан финансылык мындай деп коюндай сабаттуулукка окутушубуз керек да. Себеби бизде кээ бир ишкер бар, баягы минус менен иштеген дагы бар да. Ошондуктан эң негизгиси бул идеяны жакшы пландоо жана финансаны жакшы эсептөө болуп атат да. Соц тармак аркылуу, маркетплейстер аркылуу, интернет аркылуу сатууну үйрөтүү болуп атат. Каарманыбыз муну менен токтоп калбай, учурда эко-бахила даярдап чыгууну көздөп жаткан чагы. Ал дагы бир нече ирет колдонуп, жууп кайра кие берүүгө ылайыкталат. Учурда Жылдызайдын өзүнүн сынынан өтүп жаткан учуру. Полиэтилен баштыктары, пластик жана башка жаратылышка зыяндуу заттар акыркы мезгилде өтө көп өлчөмдө көбөйүп, дүйнө жүзүндөгү глобалдуу көйгөй катары каралып келет. Бара-бара эл көнүп, бүгүнкү күндө акырындап экопродукцияны колдонуу трендке айланып баратканын байкасак болот. Зинат Самарбекова, Жамааттык медиа.